Урматтуу замандаштар, 2021 жылы чыгарылган Kia K5 срочно сатууга чыкты. Башында эле баасын айтсам, баасы 1 900 000 дейт. Реальный ала турган адам болсо дейт, түшүп берем дейт. Срочно, шашылыш түрдө сатылат. Ушундай К5, таза К5 издегендерге ушул видеону жөнөтүп коебуз. Биз, туугандар, ушул каналда машиналарды бекер тартып баштаганбыз. Чалып байланыша бересиздер. Машинаны бир айландырып көргөзөйүн. Кышкы дөңгөлөктөрдө подтрониктери бар экен. Эми өзүм билгенимче разбираться этип айтайын сиздерге. Эми жакшы түшүнгөндөр комплектациясынан өзүңүздөр көрүп билип аласыздар. Азыр мына ушундай дискалардан өтө жакшы экен, бирок ачык турат экен да. Машинанычы айландырып сиздерге көргөзөйүн. Машинанын негизги цвети ак экен, туугандар, ак цветте машина, ак цветте. Ушундай, туугандар. Бамперинде ушундай жери бар экен. Бул эми эч нерсе деле эмес го дейм менимчечи. Бесключевой доступ, булар эми бесключевой доступ болсо керек. Повторитель, поворотник жанагысы, мына жанагысы регулировкасы электронный дегендей. Электронный парк, ручник дегендей. Мына эми түшүнүп атасыздар го, бул жагын билесиздер да. Пробеги 230 000 экен. Ушундай ухоженный салондо экен, тытылып кеткен, андай мындай болгон жерлери жок. Чехолдон бир кийгизип коюш керек экен, жыртылган эмес. Эми мындай өңө түшүп кеткенге окшошураак болуп тур да бул жеричи. Абалы мына ушундай, туугандар. Чалып байланышасыздар. Документациялар боюнча ызы чуунун аркы беркеси жок, таза документтер. Сразу өткөрүп алсаңыздар дагы болот. Коюп берүү жолу, алмаштыруу жолу жок экен. Сразу акчага алмашам дейт, туугандар. Андыктан чалып байланышабыз, группалар менен таратабыз. Бирок чындыгында Кыргызстанда дагы өтө сент этилип минилген машиналардан экен да. Кечээ Кыргызстанга бардым го. Вообще Казакстанда вообще элдер көп минип аткан машиналардын бири да булчу. Өтө кроссовер болуп чыкты негизи машиналар, туугандар. Ошондой. Азыр бул жерден Шкодадан тарттык, Шкодадан сатууга деп тарттык. Мунун видеосу каналда бар, чалып байланыша бересиздер. Номерим 8977 623 03 60, бул менин номерим. Жазсаңыздар, машинаны тартып берем. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.